Kış aylarının yakında şimdi neyle ar bir jaran üydü jılıtuunun kamılgasın görüp jatsa gerek. Bugün azırkı nazımatlar avtarlık körsötüsü dalışıl tandoğumuzga jardan beret desem dağı janışpayım seyretteyinde. Bugün kanday meşterde koldan soğuk bolot jana alardın jasalı proseslerine toxtalı ötöz. An olso men Aygerim Toktunaliyeva param. Саламатсыздарбы. Siz öz jürügüňizden gün jasalalyňyz al arkulu başka insanlar jylyna turgan bolsun dep öz gezinde kaysıl bir akılman jazıp kaltırgandai. Ulanbek Amatbekov da arı tüyşüktü, arı tatal temir ustaçılıkty tandap algan. Al arkulu kaharmanım ar jyl sayın milliondogon jarandardy jylyulyk menen kamsız kılıp kelet. Özü Jalalabad oblusuna karaştuu Токтогул жергесинин кулуну, бала чагы дал ушул аймакта өткөн. Бара-бара жашоо турмуштун талабына ылайык устаçılık менен алектенип калганын айтат. Эми бала кезибизде мен өзүм айыл деле атайын болгонда мал кармоо эле чоңойгонман. Россияга бардык, ар кайсы жумушта жүрүп, сварканы үйрөнүп, Кудай тааланын берген бир талант экен. Үйрөнүп кетип, ушул тармактан эле иштеп, бала чакка багып, ушу өзүбүздүн тиргилибизди кылып атабыз. Көргөн көзгө оңой көрүнгөнү менен жайдыргычтыр темир кармап иштөө, аны ширете билүү татаал иш. Көпчүлүк жаштар бул тармакка чыдай беришпейт. А бирок саргара жортсоң кызара бөртөсүн демекчи, бул жааттын ысык сууна бышкан адамга кирешеси мол. Эми ар ким өзүнүн кесибин ардактап сүйгөнчө рахатын көрө албайт да. Анан биз дагы ушул кесипти үйрөнгөндүктөн ушуну урматтайбыз өзүбүздү. Ден соолугубузду карап ар бир ишти кылып аткан ушуга жан дүйнөбүз менен ыза ошончолук эргүү менен иш бүтөт да. Ошончолук таза жана качествосун ошончолук кылабыз да. Мындай жан дүйнөң менен кылсаң ошончолук жакшы чыгат. Анан мындай өзүңдүн маанайың жок кезде мынча кылбай эле койгон жакшы да. Эми бул устаздыкта негизи эле оор темир. Өзү эле айтып туруп аты эле темир депчи. Оор да эми жеңил жумуш эмес. Зыянчылыктары да бар адамгачы. Ошого жараша туура тамактанышты да билишибиз керек да. Уланбек Аматбековдун чакан цехинде учурда 3 адам эмгектенет. Үчөөнүн таң заарынан кеч киргенге чейинки аракетинин арты менен күнүнө 3-4 меш жасалып чыгат. Көрүлүп жаткан аракеттердин баардыгы колго жүргүзүлгөндүктөн ар бир меш өзүнчө бычылып, кесилип, кынапталып жасалат. Мештер бычуу, чийүү, кесүү, ширетүү жана боёк берүү өңдөй бир канча этаптардан турат. Эң алгач керектелүүчү металды тандап алуу кажет. Өлкө ичинде зарылделген темирлер жок болгондуктан усталар чет элден буйрутма менен алдырышат. Быйыл башка продукциялар кымбаттаган сыңар эле темирге болгон баа да жогорулаган. Азыр биз баардык нерсесин көрсөтүп беребиз туура иштеш үчүн. Могул чийиктер ар бир дипломаттардын аралыктары 10 сантиден кетет. Анан кийин бул ондон чакан болуп калса оттун тартышы дагы сылап ыйлап кетет. Ошон үчүн биз ар бир менин разницасын аны аралыгын кадамын деп коет да кыргызча. Кадамдарын ондон иштейбиз да. 10 сантиметрден. Что бул дипломаттар дагы өзүнүн расчетунда 3 санти гана болуш керек. Андан ашпаш керек да булчу. Андан аша турган болсо бул усиление менен берилиш керек. Ошон үчүн биз могул жерде 7 чыгат. Бул жер общий 10 болот. Анан экономичтүү болуш үчүн биз эң ыңгайлуу жагын тандап алганбыз. Турбаны көбүрөөк колдонобуз. Турба бул полный суу болот. Турбаны колдонобуз биз көбүнчө. Бул турба дипломаттан дагы батыраак ысыйт. Багы бир суткасына 4-5 чака көмүр кетип аткан болсо 3-3.5 чака менен бир суткага печка чыдайт да. Ысыктык ошол убакка чейин жетет. Мурун башында биз деле көп эме кылчу эмеспиз. Быйыл эксперт кылып көрдүк. Турбаны көбөйтүп ошого жараша эме дагы жылуулук ошончолук болду да биздечи. Мурда канча түтүк чогойт элем? Мурда ар бир эмеге эле рубашкага бирден түтүк чогойчумун. Анан азыр ошону бул 250 квадраттан өйдө да үйлөр. Ошого байланыш биз көбүрөөк кое баштадык да. Анткени аларга ошончолук ысыктык керек да. Объем чоң болгондуктан ысык батыраак барыш керек.
Isık bat bar bazda, oşançalık otunu talap kılat bu. Oşak o sebep, bulcağına da biz 3 türba koştuk, bulcağına da 3 türba koştuk. Yapı 6? Dağı, hani dapanit 6 türba koşuluk kaldı da. Yılda temirler arzanın bolçu. Meşterdir arzanıyla satçık. Bu da çılıkça. Anan bir yıl, bultır, şu dekabr ayından başlayıp kumbatlık etti. Oşak o, bütün her sebebiz kumbat olup, biz daha sat albay, kardarlar da kinalda ya öyle şey. Karapayın bir yıl Çinlilerle kinalık etti. Bak, yılda arzanırak alıp türgönleme bir yıl, köp kişi üyün paroyla albay kaldı. Bak, kolunda bar kişiye bilim beytken, kolunda çok karapayım adamlarga ayavayla kıyın eken Çinlilerle. Kıldır avuz, step türü öyle, bak, şu kumbatçılık nayınan kıl albay kalı otçatta. Bizim o çıkaran masumiler, tam oyuncu ilimeler de çoğun da uzaklar teşhis vereceği, şu dersler arzandırak kılık vereceği, tem vereceği, ıldıyla atıp vereceği degen böyle adamın oyu da. Adan arasında bak, sizge mümkünçülükü çektirge, onu sayıya ölçünde karapayın yaşında yaşayan insanlar kayrılıp, alarga bir kayrımdılık olan günleriniz bol da öyle? Menden böyle ustanovçik ballar turayt. Şunday bolu atat, жардам кыла аласыңбы, кандай кыла алабыз деп. Мен айтам ашык эле. Мейли мен ошо работа тигибун ошо албаймын. Мейли ошо алып келген материалыңарды мен жасап берейин өзүм ниетим менен эле. Менде эле бала чакам бар. Кудайга шүгүр, ушу алты саныбыз аман. Бул кол бутубуз соо ушул нерсени Кудай таалам бизге шык жаратып берген экен, ушуну үйөнүп ушу мен бала чака багып жүрөй иштеп атабыз. Керектүү материалды тандап алган соң усталар муктаж болгон өлчөмдө кесип алышат. Бул аракеттер адатта атайын аппараттын жардамы менен жүргүзүлөт. Суга өтүп түтүктөр 38 сантиметрден кылып коюлат. 38 болгондон кийин 76 болот. Кийинки этап кесилген бөлүкчөлөрдү ширетүү болуп саналат. Мештердин ортосунда суу өтүүчү түтүкчөлөр кеткендиктен усталар бул процессти абдан кылдат карап иштешет. Кесип полный даярдап алдык. Ички сборкасын кылып баштадык. Азыр полный көрсөтөбүз силерге. Кандай болуп чогулат? Бул мештин ичи да, ички верксия деп коюшту ба. Tuz çiğ kalat da. Biz bunu taza bütürmeyin sıtka satka koymuyoruz da. Ertengi günü özümüzden atımız bulganıp kalmamız için taza kılan hareket kılavuz ardayım. Ноғыл бірінші дипломат бұл ба задний часть оғат печканыңчы передний часть бұл жақ от жаққанда ба күйгені сразыл алқын қашырғайды да ошоға тозып бағы ысықтықты оттың жалынын ұшыл жерде көбірек қамтыс үшін ұшығын атайын қойғанымызды ба жалын сразылы оғыл жаққа кетті өлі оттың бат күйіп түсіп қалады да ба жылылық азырак болуп эле экономияда жоголгондуктан ушул нерсени ойлоп таап ушуну койдуп да атайын анан бул жагынан да турба койгон баягы жылуулук мына жерде от жалын айлангандыктан ушул жерде турба көбүрөөк болсун деп биз ушул нерсени ойлоп анан ушуну иштеп чыгып атабыз
Ушундай кылсак наоборот тура болот го. Мурункузу бизде мондай боло эле кете берчи. Ар бир эле дипломат ушундай эле туруп элечи. Анан кенен багытчы күйгөн от сразу эле мүнтөлө чипелеткен ысыкта көп кармай албай калат экен да печканын өзүнө. Анан элге баягы экономичтик нерсе жок болгондуктан кой ушул дагы бир нерсе ойлоп көрөлү деп анан мен ушуну өзүм киргизкемди атайынчы. Бул ушу сыртты капталгандан кийин краскага чачыла элек азыр. Краскага чейинки мезгил ушул да. Боекту кайяктан бересиздер? Боекту өзү тиякта отдельно краскалай турган жер бар. Ошол жактан порошок менен чачып полимерге киргизишет. Мына ушинтип ширетилген темирлер бүтүн бир мешке айланат. Бул цехте көмүр менен жылый турган мештин эки түрү жасалат. Бири айыл жергесинде тамак аш кылууга ылайыкталган болсо, экинчиси биринчисинен алда канча үнөмдүү делип кеңселерге, балдар бакчаларына, мектеп жана башка коомдук жайларга коюуга жана мешке тамак жасабай турган жарандарга сунушталып келет. Жергесинде бул аял ыңгайлуу. Багы тамак тазаганга кечинде үстүнө бир чака суу коюп койсоң эртең мененки баягы бети кол жууганга даяр. Постоянно иштеп турганда деле чакага суу коюп койсо эми айрыстан колдонбогон жерде бул ыңгайлуу да эмедечи айыл жергесинде. Айрыстан бар үйгө мондай эле стояк ушундай стояк печкаларды сунуштайм. Мына азыр биздин печка краскага кете элек. Металл бүттүгү таза. Ичтерин ачып көрсөтөбүз. Мына күйбөгөн адис тип мондай болот өңү. Күйбөгөн бул күйбөйт. Өңү. Күйө турган тип металл эмне металл? Бул металлдын бардыгы калыңдыгы тройкадан. 350 квадраттан өйдөзүнө же 300дөн өйдөгө четверка колдонобуз. Чтобы суунун көлөмү көп, печка жарылып кетпеш керек. Печка тынбай өзүн жоготпош керек да. Ошон үчүн андан өйдөзүнө четверка колдонобуз. Канча чарчы метрлик үйгө? Бул 250. 250. Булар таза тройка менен жасалган. Ичинде канча түтүк турат ошондо? 5 түтүк бар. Рубашкадан 5 бар. Түтүктөрүн ар биринде бирден коюлат. Алдыркы бүттүгүндө бар. Суу жүрүп турат. Суу жүрөт, полный циркуляция болот. Ооба. Бул жактан от жагасыздар. Жанагы биздин цехте жасалып аткан печкалар черный эмес беле. Мына краскага барып гаражчыга чыккандан кийин өңдөрү көрүңүздөрбү бүт. Бардовый да баягы баклажан цветте болуп калат да бардыгы. Мунун 3 түрү болот. Серый, бардовый жана кыпкызыл 3 түрү болот. Ар бир кардарга өзүнүн жакканын ылайыктуу печкасын алып келишет. Мештерден сырткары Уланбек Аматбеков менен Мунарбек Абдымамбетовтун биргелешкен аракети менен дагы бир чакан цехте заманбап дарбазалардын бир канча түрү жасалып келет. Ошол эле маалда ар кандай кооздуктагы тосмолорду, чакан торчолорду да буйрутма менен даярдап беришет. Бул Adidas деген марата. Ташыналары 07 ташыналары. Баягы 4x4 менен жасалган. Сатасы 2.30, баягы 4.40. Бир краскасы 3 жыл туруп берет. 3 жыл гарантия беребиз. Эмес турганына 10 жыл беребиз. Жакшы туруп берет, шамалды учпагандай болуп. Калың болот экен да? Калың болот да. Шамалга туруктуу э? Бул түбү ошондо мындай жылабар? Жок, жок, жылбайт, мындай ачмай эле. Ачмай эле. Бул жакчы? Бул жак мына, муну штамм деп коет. Ушундай мулистер Казакстандан келет. Казакстандан алдырасыздарбы атайын? Атайын алдырабыз да ошол жактанчы. Эмнеге мындай темирлер жокпу же? Бул жакта Кыргызстанда мындай темир жок да. Өзгөчө темир бир. Өзгөчө калын. Эми калын эле айтышчек да, калын эле бир тоо жакшы эле. Калын эле. Классика деп коет бул баратан. Эчтеке жок мындай. Бусу устатасы деле 2.40, баягы 4.50. Бул деле ушул назмер эле ушундай эле. Бул мындай глазок деп коет муну. Бул баратаны. Материалы жакшы, краскасы 5 жылга гарантия беребиз буга. Баалары кандай болот экен ушул дарбазалар? Мунун баалары 50 сомдон болот. Установка, доставка полный ичинде. Баары коюп беребиз.
Bunu arkada kod Mulu emesi Nazmeri 4.40 buldu hele. Mustafa 8.50. Bu da bir özgüçlü gol darbazak hele. Hey. Bu da hele canan da hele. Romik de kod bunu. Allah. Romik bu canan da hele. Kazakistan'dan gerek var biz ister. Gelecekteki planlarımız çok daha şükür. Emi, ami, ne etmedim, akırlıktan iş kaçıp geletat. Bir yıl şu, tolka barata, peçkami elini alekten otavuz. Şu giyinki yılga, da para oydun, köp türlerin girgisizsek de gen oy bulatat. Bataryakalar da apkeliyip, turbalar da apkeliyip. Santiktikanı izdep gelgen kişiye bütün erse bir yerde olgan mıngaylı dem. Goynök tüntele bir yerden alıp, şunu bir yerden alıp, final cürbeyli. Az önce bizden peşken alıp gelse bağırıp başladığım bataryakını alıp götürdü. Oşol nerselerde bütün özüz bir yerden satsak da gelen oyu planımız var. Oşol yaraşayım alıcıda da kimyonda bizge cerdan bergen gel cümüş şu anlara gerek var. Allah da şu cümüş olduğuna kamsız kılacak. Çin olcu da kırgızı ıslanımız var. İşte salımız burada da gelen oyu. Storybox Audio. Урматты телегөрчүлөр, сиздер азыркын азаматтары автордук көрсөтүүсү менен биргеликте эле азаматтардын алдыга койгон иш пландары жана ошондой эле учурда кылып жаткан эмгектери менен жакындан тааныштыңыздар. Аны болсо мен Айгерим Токтоналиева алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.